действительно саботаж боло турган болсо, ушул акчаларды издебей эле койгула, бул жумушту токтоткула деген болсо, анда бирөө указанияны берди да, ал указанияны берген адамдарды табыш керек да. Тескерисинче, мисалы менин убагымда мен үлгүрүп калганга аракет кылгам, анткени ошол эле Америка жагы, Америка тарап бизге айткан 5 жыл гана болгону банковский документтер сакталып турат деген. 5 жылдан кийин алар өчүрүлөт, уничтожаться этилет деп айтылган да. Мен ойлоп атам, эгерде 15-жылы барган болсо, балким мен 13-14-жылы баштаган баягы жумуштун алкагында балким алар баргандыр. Балким деп гана мен предполагать этип атам. Эгерде бараган болсо дагы, мен наоборот ойлойт элем, мен анда жакшы болуптур, мен баштаган жумушту улантышыптыр деп ойлойт элем да. Бирок ошол барганы менен анан иш токтоп калып атпайбы? Кеп ошондо болуп атпайбы? Ким токтотту бул ишти? Эмне үчүн ал иш уланган жок деген маселе. Кызыкчылыгы болушу мүмкүн, бирок аны тергөө органдары аныкташы керек.